Ала Тоону жер деген, ак калпак кыргыз эл деген, мейманы келсе, дайыма ийиле басып кел деген. Ассалому алейкум, ак нускалуу ак калпакчан аталар, ак пейилдүү ак жоолукчан апалар! Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен! Ак таңдай теледолбоорунун «Алтын комуз» байгесине арналган акындардын аламаны тамашалуу шоу программасы. Аты айтып тургандай эле, бүгүн айтыш өзгөчө, бүгүн эрежесиз айтыш. Мына ушул айтыштын эрежелери менен сиздерди тааныштырып койсом. Биринчиси, ар бир жупка эки раунд 15 минута убакыт берилет. Биринчи раундда 10 минута убакыт, ал эми чечүүчү экинчи раундда 5 минута. Экинчи шарты: калыстар курамы үч кишиден турат. Үчүнчүсү, калыстар түстүү белгилерди көтөрүү менен акындарга упай берет. Акындар эки түстөгү кийимдерди кийишет. Менин оң тарабымда кызыл чапанчан акындар, ал эми сол тарабымда көк чапанчан акындар. Эгерде калыстар тобу кызыл чапанчан акынга өз упайын бере турган болсо, кызыл белги көтөрүлөт. Ал эми көк чапанчан каршылашы өзгөчө учкул сөзү үчүн калыстар көк белгини көтөрөт. Кийинки шарты: акындарга атайын даярдалган бирдей түстөгү кийимдер кийилет, жаш курактары чектелбейт. Ал эми жетинчи шарты: калыстар деңгээли төмөн же сөз байлыгы начар акындарды дароо токтотуп, күйөрмандардын баасын эске алуу менен таймаштан чыгарууга укуктуу. Жана ошондой эле акындарга чыныгы тамаша, учкул ой, курч сөздөргө баа берилүү менен бирге, жана ошондой эле калыстар тобу төмөндөгүдөй кара түстөгү белги берүү менен биргеликте акынды оюндан чектетет. Кыздар, чоң рахмат. Кийинки шарты: ар бир аламан айтыштагы жупка деңгээлине жараша акчалай сыйлык берилет. Ал эми акыркы шартыбыз: акындар аламан учурунда биринчи жуптан жеңгени экинчи же болбосо кийинки акындар менен айтышат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, анда эмесе бүгүнкү айтыштын калыстар курамы менен тааныштырып койсом. Ак таңдай теледолбоорунун алкагындагы «Алтын комуз» байгесине арналган акындардын айтышындагы калыстар тобунун курамы: Кыргыз Республикасынын эл артисти, калыстар тобунун төрагасы Түгөлбай Казаков. Чоң рахмат. Кыргыз Республикасынын эл артисти, калыстар тобунун мүчөсү Табылды Актанов. Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, калыстар тобунун дагы бир мүчөсү Сатыбалды Турапов. Кадырман телекөрүүчүлөр, кайрадан сиздердин алдыңыздарга кийинки жуптарды чакырсак, дагы да болсо жеңүүчү акын аталып келаткан биздин конок акыныбыз, Кытай жергесинен келген Мамбет Токто, Мамбет Орозо. Конок акыныбызга каршылаш болуп даярданып турган биздин кийинки акыныбыз Акматбек Султан уулу. Акындар, беттеш! Орундуктардан. Биринчи раунд. Ой, Болот ата, көп жаша! Кинонун айы күнүсүз. Ой, ата, кинонун айы күнүсүң, бизге бакыт эмесмиң арада аман эсен той жүрүшүң. Эми кийиминен байкагын бу тарыкка болгон сүйүүсүн. Ой, эски доордуң эстетип менин чалма чалып той башыма балбандын тонундой кийишим элестеп кетсин көзүңө, кыргызым, эски доордон бир үзүм. Эми Мамбет Токтодой иничек. Ой, катарынан той жайлаган, какылдаган, сайраган, канча күнү той чапса да, сайгүлүктөй той талбаган. Сен дагы уулусуң кыран кыргыздын, улуу санат арнаган. Ой, акыны болуп той жүрө бер, Жүсүп Мамай атанын, ой, мына суутпай изин жалгаган. Даңкыбыз кетсин дүйнөгө, баатыр кыргыз аталып, элесин көргөзүп улуу муундардын. Акмат кем келди жасанып, иниси катаң ырдаса, анда эле болот катаалык. Жандашып бүгүн биз турдук, анда жарпыбызды жазалык. Мушташып бүгүн кетпейли, байке, булуңга барып такалып. Улуудан калган сыныксың сен, улуудай болуп турупсуң. Байке, сиздин айтамын, чынында элең улуксуң. Иниң менен айтышып бүгүн ирип кетпесин уютку. Эмиң уюткумаң асылбай, иним, табып жүргүн эсиңди. Ой, кыргызчаң обон салалбай, сен кызартып турдуң бетимди. Өйдө. Кыргыздын обонунан ырдабай, кыйнап турдуң сезимди. Сөз тыңда, тың чыкса менин сөздөрүм, Айнурдун салып обонун, менин Айнурум болом дедиңби? Өйдө. Эми көтөрө тургандай чагыбыз, көсөм кыргыздой эл жүгүн. Эл үчүн курман болбосоң, каякта сенин той эрдигиң? Калкыңды чындап сүйбөсөң, каякта сенин шердигиң? Актың ак деп айтпасаң, иним, каякта сенин той теңдигиң? Жана кызыл чапанчандардың айткансың, кызыл жоолук делбирим. Бу мага берген той белгиңби? Эламан менен тапанча андайлардан далайды аттатпастан жеңдиңби? Эми көк кийип турдуң той маңдайда, сен мында көк сулуу болуп келдиңби? Тапшырма кылган атабыз көк кызылды кийсин деп. Иниңе, байке, чоң чыкпа, кашымда туруп зиркилдеп. Казакча сал, Айнурдун салдым обонун, сен өзүңдүн кызыл экениң билсин деп. Улуудан калган мураспыз, байкең, урушуп кетсек уятпыз. Жары тар кыргыз элимди, а биз жарык нурлуу чыракпыз. Атанын жолун биз улап, ак батаң элден сураппыз. Адам жок болбойт жан, байке, билесиз, теги тураксыз. Калбасын бүгүн суру, калбасын ырлар ушул жерде кайта кайта сураксыз. Ой, замандашмын ан үчүн, өнөрдө сага дой эгизмин. Өзүңө келет той, иниче, көз ашымды жегизгим. Ойда. Өзүңдү той балбан дегизмин. Урушмак тургай таш атчы, таш атмак тургай тоо атчы, мен аныңа толкубай турган деңизмин. Ой, ар кандай болот той, тарыкка ар адамдын той сереби. Сен кийинген той көк түс, бул илгерки кыран кыргыздардын той желеги. Мен кийген кызыл кийим, бул Кыргызстандын той жакынкы кылымга берген той белеги. Ой, кызыл менен көктү биз асман күн деп келели. Кыргызга берген той бул түстү кудайдын ыйык той чебери. Анан кызыл желектей чапанды кызгылыктуу той бул, иним ай, анан кыз кылыгына теңедиң. Акылман болуп байкем азыр менден остуда кызыл түлкү кулактап, байке жойлоп жүрөт коктуда деген сыяктуу. Мен айтсам, күн менен асман өңдөнтүп оюмду менин тосту да. Кыялыңыз той, байкасам, байке, кызык тура, шок тура. Мен көк асман болсом жайылган, байкем кыпкызыл күйгөн чок тура. Алышпай ушул бул жерден айлансак болдуң экелди биз беките турган топчук, эй. Түшүнбө кыз деп кыялдуу, мен сөз айтып жатсам уралдуу. Кызылды кийсең, албетте, кыз кыял дейт го уяңдуу. Кызыл желегин кыргыздын, анан мен кыз деп айтып турамбы? Тартабыз желекти биз кыз десек, анда тагдырыбыздан убалды. Эми кызылды көрсөң, тек гана чокко теңейсиң, иним, негеле? Эми кызыл күн бар асманда, кызылды чок менен гана ченебе? Эми кандар да кызыл кийишкен азыр, кандай болуп той каркайып тартылып турам телеге? Ой, ушу күн таажысындай кийгизген, рахмат айтам эгеме. Ойда. Ой, кызылды кызыл кыз кызыл түлкүгө ченей берсең той, жан иним, калабыз чында келеге. Ой, ушу кыргыздын, ой, кызыл жүрөгүн ушу кыз түлкү менен теңебең. Рахмат, акындар. Биринчи раундубуз соңуна чыкты. Ал эми биринчи раунддагы алган упайлар менен тааныштырып койсом, биздин Ахматбек Султан уулубуз 5 упайга ээ болду, кол чабуулар болсун. Ал эми конок акыныбыз каршылашы 3 упайга ээ болду. Улам кызып, улам толкундап баратат. Акындар, убакытты созбоюн, экинчи раунд. Келек эмес сен кызылдуу сезилгениң. Андай айтсам, жан байке, кечир дейин. Кызыл байрак, кызыл жоолук байланып чыкчуң эле, элестеттиң Чыңгыз хандын кечилдерин. Кызыл отко теңесем болбойт дедиң, башкача болду сиздин сезимдериң. Айланайын кыргыз элим, ардактарым. Алтын менен күмүшкө даң алмаш барым. Челише бербестен биз ыраңдарды, чек коюп сөздөрүмдү салмактайын. Ушул берген кийимдерди элестеткен кыргыздын тарыхтарын алтын менен күмүшкө даң алмашпаймын, ай эй, эй, эй. Эми кырандыгың өзгөчө, ой, бул иним кыялдын учун илгени. Эми чачылып кетсин кыргызга кызыл кырмандой тилдеги обондон обон алмашты ушул окшойт билгени. Сай албагандой тандайт дейт, ай, ошо бир өзүңдөй ийнениң. Эмиң ордолуу кыргыздой калкымдын оболу эне тилидой сак болсун. Ой, илим өнөргө алып эркиндигидой чак болсун. Ар бир кылгандой ишине аталардындай изине биздей уулдар сап болсун. Көк асмандындай астында кызыл туусудой желбиребей, мынан эркиндик чексиз бак болсун. Айтат десем тарыган дүйнөлөрдү, айтат де айтып жатсың, айтып жаттың сайылбаган ийнелерди. Бир сөзүмө бирме бир жооп бердиңиз, дагы айтсам бул байкем жинденерби? Көргөзсөңүз болот эле кыргыз элге ошо дүйнөлөрдөн эл журту билбегенди. Бүгүн дагы көбүбүз беттештик да, бул багыбыз дүйнөдө бирге келди. Ардактуу кыргыз элим, алдымдагы кылымдын болуп жүргүн туткасы сен. Улуулар чыгып жатсаң ал дүйнөдөн, сен болгун улуулардын устаты сен. Баатыр Манас тукум баатыр болгон кыргыздын Манасың ал, баатырлардан жамандар чыкпачу экен. Эң негизгисин айткандан ак калпак эл, жашай бергин кылымдарга кыскасы сен, ай эй, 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 эй. Эми бир учук өмүр эмеспи, иним, бир күнү бүтөр эсебиң. Ой, күч жетишинче пайдалан ушу өмүрдүн тийген кезегин. Кийимиң жыртылганда сезерсиң, ийне менен дой бул дүйнө бир бүтүн ганаң экенин. Эмиң бардык нерсе дой иничек кичисинен дой башталат. Ой, кичи деп ага дой көм бурбай, кайра калбасак экен дой маткарап. Анткени бардык дүйнөдүн иничек майдасынан дой башталат. Майдалар дой бар үчүн чоңдордун даңкы дой такталат. Ошого жашап өткүн дой өмүрдө өмүрдүн ой кырына дой маткарап. Баракелде, баракелде, акындар. Бар болгула. Албетте, экинчи раундубуз дагы соңуна келип жетти. Экинчи раундда тилекке каршы эки акыныбыз тең упайлардан кур калды. А бирок биринчи раунддун жыйынтыгын кайрадан айтып өтөйүн. Биздин Ахматбек Султан уулу 5 упайга ээ болгон. Жана анын каршылашы Мамбет Токон, Мамбет Орозо 3 упайга. Акындар ордубуздан туруп, кол алышып, кучакташып койсок. Албетте, биздин конок акыныбыз жеңилүү ызасын тартты. Ал эми кайрадан жеңүүчү болуп, сиздердин алдыңыздарда Ахматбек Султан уулу. Күрөш деген ушундай: бири жеңет, бири жеңилет. Кайрадан кийинки жуптарды чакырайын. Алдыда болуп өткөн жупта жеңүүчү аталган, алдыңыздарга Ахматбек Султан уулу жана атаңдашы Чыңгыз Кожошев. Акындар, беттеш, орундуктарга. Биринчи раунд. Эми мурунуңду барбайтып, ага суурулуп чыктың тобуңан. Эде. Калтырап турсуң дой, байеке, кайратыңдын жогунан. Эбале. Эми жеңип алсаң болгону, таалайың келип оңунан. Ой, шоу дүйнөгөң ат башым бурсак дейм. Жанатан тереңге сүңгүп кеткенде, шариктер калкып үстүнө бир шариктердин жогунан. Анда улуусуз жол жүреп, байке, дой бериңиз ай мына өзүңүздүн шоунан. Бул Акмат Кытайдан келгенден бери мага ынак болуп жүрөсүң. Ой, көңүлүм тартса, караңгы чырак болуп жүрөсүң. Агасына ар дайым кубанычын тартуулап, булак болуп жүрөсүң. Анан топ эркектин ичинде жалгыз өскөн жанагың эрке кыздын өзүндөй сенин бир аз ойнок эле мүнөзүң. Анан аламан айтыш дейт экен, мен аламан улак чапты элем ашырып келип улакты, аргымактын жалына жапма кылып басты элем. Өйдөгө салып тулпарды, чылкыйгы салып ийгенге Акмат ошол жактан жакшы элем. Үзөңгү боого салчу элем, ээрге басып алчу элем. Акмат, сен бул жагынан кандайсың? Баятан терең болду деп эми тайыска чаап турасың. Мен тайыстыкка жок элем, тайыстыкка көп уста, ошоң Акмат иним уласын. Ой, көдөнү кары кары, бою жаш Чыңгыздын айтат көптөрү, капчыгайдагы дайрадай мүнөзүнүн жок өткөлү. Тамаша кылсаң, аз гана талпына берет сөккөлү. Эбале. Ой, көктү кийип тойбай экем, көпкөлөң тартып көпкөнү. Анда сөзгө да келди пар, сөзгө да таамай пар келди. Анда сени кылып иейим көк бөрүң. Ейди. Ой, курчумду бүгүн жазам го улак чаап бул жерде. Мен рахмат дейин теңирге. Окшошуп, Акмат, келипсиң жанагы чокко салган темирге. Түрүңөн секет кетейин. Окшошуп турат көзүмө илгериң СССРда даңкталчу, кызылча баккан жанагың Айтулуу баатыр келинген. Эми болжойт десем алысты, бул кордойт экен намызды. Ой, кызыл темирдой кызарса кечегиң, Эрманастын доорлору көгөрүп турган сага окшош айбалта эсиме түшөт той алыскы. Өз тарыхын кордойт байекем, тарыхтан таанымыңыз тайызбы? Оңдуң айткан сөздөрдү, Ахмат, обу жок четке бурасың. Мени кусур уруп кетпейби, кыргыздын бурсам мурасың. Сен Кытайда жүрүп көп жылы тарыхтың азыраак билдиң. Өзүң алчың үйрөнүп, ини менин эмне кыласың? Ой. Эмиң жакшылыкты той каалаймын, жаштагы кыпкызыл болгон жүрөктөй. Ар дайым аман болуңуз, байке, кызыл кыргыз элге той сүйөктөй. Эми кыраан сөздөр учабы кызыл тилди түлөтпөй, кылычта биздей курчубас кыналышып билешпей. Акындай өспөс ар дайым бут тосушпай сүрөшпөй. Татыктуу өмүр сүрө албас адамзат тарыхын бойго түнөтпөй. Тарыхын билген жан иним, бойлошконго кандайсың? Тамашага келгенге ойлошконго кандайсың? Капталдан качырып кармап, ошо сүрүшкөнгө кандайсың? Салыштырып өзүңдү күлүшкөнгө кандайсың? Ой чуңкурга көп салып, иним, жүрүшкөнгө кандайсың? Ой. Эми балбан мүчөдөй чоң билек, балкайган өпкө чоң жүрөк, көөдөнүрөөк бала элең. 30га жашың барса да, көбөнөрдөн той чал элең. Эбале. Чачтарыңа той караса чалбаш болгондой чал элең. Эде. Ой, тамаша сөздүң айтууга маржыландан да мар элең. Эми кыргыз элимдой сактасын түбөлүктүү элдигин, элдигин коргош үчүн да сенин керек эрдигиң. Сурап бербей той баштоону, кааласаң уруп бергиниң. Ырас кенен өпкө жоон билек, билсең ал атам Манас тукуму. Агаралап чачымды мен элимдин ойлоп утуру. А көдөк балдар каяктан түшүнсүн байкуш ушуну? Анам мени сыйнап турат го, сырткы сыным түрпөтүм. Сенин башкачаң окшойт табитиң. Негизиң эркек киши сын коет, келин менен кесеке. Эң ат жалына жарбашпай, акматым жолдо жүрөсүң, колуңду сунуп тезеке. Ыраз айтыш болуп аткан соң, ырдашабыз ушинтип бири-бирден туруп кесеке. Айрым-айрым кебиңди кошпой калдык кезеке. Даңканын көккө салып бер, адалайга чейин барып бер. Кайрадан кезек берейин, Баягы кытыгылуу сөзүңдүн ошо кыйласына канып эр ой. Эмиң акылдуу болбойт бардыгы, адамдын келин кесеги. Айтор акылдуу бир аялга акылсыз миң аялыңдой жетеби. Эми теңеп турсуңдой тезекке, аны да мындай сезели. Ошо жамандой келиндин. Рахмат, акындар, чоң рахмат, баракелде. Баракелде, баракелде, биринчи раундубуз соңуна келип жетти. Алган упайлар менен тааныштырып койсок. Биздин Акматбек Султан уулу акыныбыз бир упайга ээ болду. Тилекке каршы, анын атаңдашы Чыңгыз Кожашов упайга ээ болбой калды. Экинчи раунд. Кут болсун, Акмат, упайың. Ой, Кудай жалгыз чокон бүтүргөн. Каршылаш болуп мен сага, ошону сага мен көрдүм, ыра көрүп өзүңө абалыңды түшүнгөм. Айныбайм, Акмат, сен үчүн алыстан келип жаткан соң алдагандай бүтүмдөн. Анан чычкан көргөн күйкөдөй аңдып карап турасың. Салмактууң эмес, айрым бир жеңил-жеңил кептерди тандап карап турасың. Жана тезек деп айттың сен өзүң. Деңгээлиң болсо канчалык, Акмат, ошондой сөздү угасың. Эми Чыңгыз байкем өзүнчө чымыркангандай пил болот. Акылдуу болуп өзүнчө акимсиң кемпир болот. Эми бир байгең алсам жакшы экен, миңдин да башы бир болот. Э болсун, э. Эй, кууш жердин чатыдой көл болот. Эмиң асканын чаты төр болот. Алдыда болгон иштердин айтып өссөм той жем болот. Артымда калып той турасың, байеке, бирдин артын өл болот. Мени пилге теңеп турасың, ырас сенин байкең пил болсо, андан анын инисиң ошо ким болот? Элестеп кеттим көзүмө, ырас Чыңгыз Акмат пил болсо. Кулактары калкандай, куйруктарың аркандай. Ал эми мурдунда жана кылычы эки кулач темирдей. Акмат иним Кытайдан Кыргызстанга байкасам эки күндүн ичинде басып келмек эринбей. Пилдей иним ошондо кыргыздын жүгүн көтөрмөк. Какшаалдан ысык жерде өскөн арпага жеткен кезинде Акмат суук тийип жөтөлмөк. Ой. Ой, жакшылардын той урушканы байке сыйлагандай эмеспи? Эде. Жакшылардын азабы жыргагандай эмеспи? Сары кумдан алтынды ылгагандай эмеспи? Ой, чыпырынан тыбытын ылгагандай эмеспи? Ошого. Жөтөлдү деп той айтпагын, Акматбегиң жөтөлсө, ошо ырдагандай эмеспи? Ахмат эр жигиттин ичинен ат, эр жигиттин ичине эр токумдуң ат батат. Жөтөлүп коюп ырдасаң, мунун жөтөлүндө кеп жатат. Эгер жөтөлүп атып ыкшыса, бул дүйнөлүк опера дегенге кадамынан да бек басат. Бирок алтындай болгон инимсиң, жалаң санаттың айткан тилимсиң. Атайың кызыл суудан келген соң, сенин казалың элге билинсиң. Оюндун шартың ошондой, омуроолоп койдум да. Ой менен тоң чаптарды бир аз даңкан салып ойдум да. Алыстан келген жан иним, сен Ала Тоого меймансың. Баракелде, акындар, баракелде дейли. Албетте, экинчи раундубуз дагы соңуна келип жетти. Ал эми алган упайлар менен тааныштырып койсок. Биздин конок акыныбыз Акматбек Султан уулу тилекке каршы упайга ээ болбой калды. Ал эми анын каршылашы Чыңгыз Кожашев бир упайга ээ болду. Эки раунддун жыйынтыгында акындарыбыз бирдей упайга ээ болду. Ал эми азыр калыстардын чечимине көңүлүбүздү бурабыз. Албетте, мен үч санын эсептейм. Дал ошол үч сандын ичинде акындарыбыз кайсыл дал ошол үч санынын ичинде биздин калыстарыбыз кайсыл түстү көтөрсө, ошол акын жеңүүгө. Азыр дал ушул үч санынын ичинде калыстар тобу кайсыл белгини көтөрсө, ошол акыныбыз утушка ээ болот. Бир, эки, үч. Баракелде! Кайрадан сиздердин алдыңыздарда биздин конок акыныбыз Акматбек Султан уулу жеңишке ээ болду.